Ассаламу алейкум, урматтуу «Эреже плюс» программасынын көрөрмандары! Бүгүн биз суроолор боюнча Араван районуна келдик. Бул жакта айдоочулар канчалык деңгээлде жол эрежелерин билишет жана канчалык деңгээлде жол эрежелерин сакташат. Ассаламу алейкум. Менин атым Рамазан, «Эреже плюс» программасы, ТМЖ телеканалынан. Телевизордон чыгабызбы энди? Кудай буюрса, келиңиз, знактарды көрсөтөйүн, макул десеңиз. Главная дорога. О, азамат. Конец главной дороги. Движение запрещено. Обгон запрещен всем транспортным средствам. Перегон скота. Туннель. Кандай белги бул? Предупреждающий знак. Въезд запрещен. Движение тракторов запрещено. Пешеходный переход. Предупреждающий знак. Велосипедная дорожка. Предупреждающий знак. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 81-жылдан бери стажым бар. Окуп алдыңыз беле? Окуганмын, ДОСААФта дагы иштегенмин. А, ДОСААФта иштегенсизби? Ооба. Кайсы жерде? Мана Араван ДОСААФыда иштеп, Араван ДОСААФында. 95-2000-жылдарга чейин инструктор по вождению Жакшы. болгонмун. Кет. Стоянка запрещена по нечетным дням. Ассаламу алейкум. Менин атым Рамазан, «Эреже плюс» программасы, ТМЖ телеканалынан. Көргөнсүзбү буга чейин биздин программаны? Жакшы. Келиңиз, бул кандай жол? Главная дорога. Азамат. Главная дорога, второстепенное примыкание. А, могул кандай белги бул? Уступить. Эскертүүчү белги, э? Эскертүүчү. Пешеходный переход. Такси, место такси. Обязательное направление. Неровная дорога. Жасалма, тегиз эмес жол, Жасалма. лежащий деп коебуз го. Лежащий положение. Габаритная высота. Эмне экен? Габарит высота запрещающая. Уступи дорогу. Дорога в тупик. Место разворот. 50 километров ограничение, конец. О, азамат. Конец главной дороги. Жол ремонт кетип аткан. Кандай белги бул? Жол ремонт кетип аткан эмес. Ооба. Эмне дейт? Эскертип атат, а? Ооба, Алдыда эскертип. жол ремонт деп. Өңгүл дөңгүл жол. Кандай белги бул? Эскертет. Эскертет, Өңгүл дөңгүл э? жол. А ол, ну, главный немеси да. Главный дорога дейт, э? Ал главный дорога токтоду. Бүттү деп, э? Бул Билбейт экенмин. кызыл тегерек менен белгиленгенде белгилер, булар кандай белгилер? Ну, пропускать. А? Пропускать этишти. Пропускать этиш керек, э? Ушундай белгини көрсөк, пропускать этебиз же кандай бул? Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2016 алган. 2016 алгансыз, э? Бул деген мен сизге жардам берип коеюн. Запрещено деген запрещающий знак экен. Эстеп калдыңызбы? Бул жакта техникалык кыймылга мүмкүн эмес дейт. Обгон запрещен. Мына муну билет экенсиз, мына. Кызыл тегерек менен белгиленип турат. Же кайсыдан байкап атасыз мисалы? Мындан байкап атасыз. Ооба. Мейли, бунда дагы кайтабыз. Бул Ол предупреждение, чтобы частный үйлөрдө, чтобы мал, кой чыгып неме. Алдыда, э, үйлөрдө эмес, алдыда мал жандыктар чыгышы мүмкүн. Эмне дейт? Эскертүү. Эскертип атат, э, абайлагыла деп. Бул Туннель. эмне дейт? Кандай белги бул? Ну, эскертүү, чтобы Эскертип туннель атат, бар. э, алдыда туннель бар деп. Менин атым Рамазан, «Эреже плюс» программасынан, ТМЖ телеканалынан. Сиздин атыңыз? Менин атым Кубаныч. Кубаныч ага, келиңиз. Бул кандай жол белгиси? Бул сигнал берүү мүмкүн эмес деген. Запрещающий знак. Бул да запрещающий знак, круговой разворот мүмкүн эмес деген. Жок, шашпай, кээинен айта бериңиз. Үч бурчтук белгилер, булар кандай белгилер? Келиңиз, муну чыгарып ийели. Булар запрещающий, предупреждающий знактар деп эсептелет. Эскертип атат. Эмнени эскертип атат бул жерде? Эскертип атат, булар эми айланган айланма жол бар деген. Мына эң туура айттыңыз. Бул да ушу эскертүү жол, алдында светофор бар деген. Светофор знак. кыймылы бар дейт, э, светофор менен жөнгө салынат дейт. Бул да бул 8 тоннадан ашык жүк ташыган машинага мүмкүн эмес деген. Мүмкүн эмес дейт, э? Бул атайын сары менен белгилеп койгон да, бул деле чоң КАМАЗ, грузовой машина. Прицеп менен жүрүүгө мүмкүн эмес бекен? Жок. Ушул знак. Бул деле ушундай предупреждающий. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Бар эми 15-20 жыл. Жакшы. Мен сизге жардам берип коеюн. Кооптуу жүгү менен жүрүүгө мүмкүн эмес дейт, э? Опасный груз менен жүргөнгө мүмкүн эмес. «Эреже плюс» программасынан, ТМЖ телеканалынан. Сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизден жол белгилер сурайм, макулсузбу? Макул. Кана, келиңиз, бул кандай жол белгиси? Бул уступить дорога бул. Бул расстояние 2,70 метр. Эмне экен? Расстоянияда запрещен. Бул грузовой запрещен, масафа 10 метр. Узундугу? Узундугу. Андан ашпаш керек дейт, э? Бул шлагбаум бар деген. Эмне? Поезд жол. Поезд жол, Темир жол, э? Темир жол Бир деген. тараптуу кыймылдайт, э? Бул животный бар деген эскертүү бул. Эскертүү, аз амаз. Бул эки линия полос, эки Эки тараптуу эки тараптуу кыймылдап болот. Дорожный, железный дорожный. Буга чейин биздин программаны көргөнсүзбү? Ооба, көргөм. Жакшы, келиңиз, бул? Бул дагы эскертүү, жолдо ремонт болуп атты деген эмеде эскертүү да. Өзүңүздүн операторуңуз менен келипсиз да атайын, а? Жок, кандай өзүм? Сиздин операторуңузбу? Жок, өзүм операторум бул. Бул жол эме десем болот, оңкур чоңкур жолдор бар деген эскертүү. Тегиз эмес жол, э? Тегиз эмес Эмне деген жол, белги ооба. бул? Эскертүү белгиси. Эскертүү. Эскертүү белгиси. Бул главный дорога, бул главный дороганын бүтүшү. Бул кыймылсыз, запрещенный знак, эч кандай Эмнеге? кыймылсыз Техникалык техника кыймылдар мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Салам алейкум. Менин атым Рамазан, ТМЖ телеканалынан, «Эреже плюс» программасы. Келиңиз анда, бул кандай жол белгиси? Үн чыгарууга мүмкүн эмес. Сигнал басканга мүмкүн эмес деп койсоң, да? Жакшы. Баягы круговой бар деген эскертүү. Алдыда круговой кыймылы бар дейт, э? Светофор бар деген эскертүү белгиси. 80ден ашууга мүмкүн эмес. Кооптуу жүктөр ташууга мүмкүн эмес. Балдар бар деген эскертүү белгиси. Баягы шамалдын ылдамдыгына коюлган эскертүү. Капталдан соккон шамал, э? Прицеп сүдүрөп жүрүүгө мүмкүн эмес. Деме, мотоциклге мүмкүн эмес. Жакшы. Тайгак жол деген эскертүү. Эскертүүчү белги, э? Ооба, таштак жол деген эскертүү белгиси. Эмне дейт бул жерде? Таш ыргып кетиши мүмкүн, баягы чачыранды. Легковой запрещен деп коет, неме, жеңил машина мүмкүн эмес. Салам алейкум. Менин атым Рамазан, ТМЖ телеканалынан, «Эреже плюс» программасы. Документтериңизди текшергенге чейин мен сизден жол белгилер сурайм. Макулсузбу? Келиңиз, бул? Главная дорога. Ооба. Конец главной дороги. А этот вроде. Так. Бля, не помню. Кызыл тегерек менен белгиленген белгилер, булар кандай белгилер? Именно. Не помню. Мүмкүнбү же мүмкүн эмеспи? Мүмкүн эмес. Эмнеге мүмкүн эмес? Потому что запрещающий знак вроде. Запрещающий знак, э? Бул жерде Да. техникалык кыймылга мүмкүн эмес экен. Обгон запрещен. Домашний скот. Ну, типа, осторожно, домашний скот. А бул эскертип атат, алдыда мал жандыктар бар, абайлагыла дейт, э? Что тоннель впереди. Типа, запрещающий знак о том, что одностороннее движение. Жакшы. Трактором нельзя. Билбейм. Сиз жооп беришиңиз керек да. Эмне экен бул? Трактордор неме кылышы мүмкүн эмес. Движение Кылышы? трактором запрещено. Запрещено. Пешеходный переход запрещен. Запрещен? Ну, осторожно, ну, предупреждение о пешеходном переходе. Велодорожка впереди. Туура. Конец одностороннего движения. Ну, Шашпай айтыңыз, шашпай. Вроде это по четным, нечетным числам. Айдын так жана күндөрүндө мүмкүн эмес дейт, э? Стоянка запрещена. Ал сизден сурайбыз азыр. Низколетающие самолеты. Эмне дейт бул? Предупреждающий знак. Камнепад. Предупреждающий знак. Движение пешеходов запрещено. Дистанция 70 метров. Опасный поворот налево. Сужение дороги с правой стороны. Подача звукового сигнала запрещена. Аллаху акбар. Ограничение грузоподъемности. Опасный груз. Кооптуу груз менен эмне экен? Запрещающий знак. Дети. Боковой ветер. Ооба. Движение с прицепом запрещено. Азамат. Баардыгын сурайлы. Мотоциклетное движение запрещено. Скользкая дорога. Выброс гравия. Эмне дейт? Предупреждающий знак. Движение запрещено. Остановка запрещена. Пересечение дорог со второстепенной. Второстепенный дорога. Уступи дорогу. О. Бу неме? Дистанция 207. Неме, ограничение. Ширина. Дистанция эмес, э? Дистанция эмес. Ограничение машины, транспорта. Эмне экен? Запрещающий знак. Бул железнодорожный переезд. Многопутный. Жок, шашпай айтыңыз. Железнодорожный переезд. Бир тараптуу. А. Бир тараптуу, э? Дикие животные. Многопутная железная дорога. Ремонтные дороги. Неровная дорога. Эми точно бүттү эми. Фазил ага, мына буга чейин Араван районуна келгенде Араван өтө төмөн жооп берген, а, билесиз. Көргөн болсоңуз керек. Эми буга чейин бизди аябай чакыргандар көп. Эми сиз ушул жерде как агай катары туруп туруң. Калган водительдерден сурайбыз эми. Кимди айтасыз? Ишенген водителиңизди айтың. Баары ишеничтүү буларды. Болду, айтың, каалаганын айтың. Эми кандай орусча сөйлөйт, жаңгыр жагыш момент, ошондой убакыт келет, жайы бар. Жакындадыңыз. Дагы бир кененирээк кылып айтыңчы. Бул кошумча белги катары коюлат, а? Кошумча, дополнительный ошо бир эмелерге, ошол жерде ливни. Нымдуу жол деп койсоңуз болот. Нымдуу жол. Дорога слепых. Слепой, уступи слепой. Абайлагыла деп бул кошумча белги катары коюлат. Көз аз адамдар бар дейт, э? Платные стоянки. Бул дагы баягында платные услуги деген өзү түшүндүрөт. Эгер парковкасы менен болгон болсо, платный Главная дорога примыкает у нас. Кошумча белги катары көрсөтүп атат, э? Налево запрещен. Примыкание второстепенный запрещен. Бул кандай белги? Запрещенный. Жок, мына белги кандай белги? Үч бурчтук белги. Запрещенный. Жок, шашпай айтыңыз. Үч бурчтук белгилер эмне деп атат? Экинчи даражадагы жол бар, сол тарапка эмне бар дейт? Примыкание, поворот бар. Бурулуш бар дейт. Ошондо бул кандай белги экен? Айта бериңиз. Орусча, кыргызча айырмасы жок. Англисче айтсаңыз дагы болот. Эскертүүчү белги, эскертип атат. Сол тарапка келип кошулуп атат. Бул жака бурула турган поворот бар дегенин билдирет экен. Кирпич запрещен. Техника мындай немелер, трактор немелер жүрөт немеси. Эмне экен ошондо? Эскертүү белгиси. Эскертүү белгиси. Бул жакта трактор жүрсө эмне экен? Болот экенби, болбойт экенби? Болбойт экен. Мына кызыл тегерек менен белгиленип турат, э? Бул жакта трактор жүргөнгө запрещено экен. Пешеход. Эскертүү пешеход. Эскертип атат, э, алдыда пешеходный переход бар деп. Велосипед жүрүшкө неме эмес, эскертүү немеси. Эскертип атат, э? Бул остановка запрещен. Жок, неме, токтоп машинаны коюп неме кылыш. Кандай күндөрү? Мисалы, айдын так күнүндө жана жуп күнүндө деп айтылат. Так күнүндө. Бул эмне экен? Так күнүндө. Так күнүндө. Өзүм сурап, өзүм жооп берип атам го. Келиңиз, эми сиз айтыңчы мынабу. Токтосо болот, а машинаны коюп неме кылганы запрещено. Стоянка запрещено. Аэропорт барлыгын эскертүү. Жакындадыңыз дагы. Эмнеге самолетту мындай ылдый каратып койгон? Посадка берет самолет немеси. Дагы жакындадыңыз. Самолет жерге жакын учат деген белги экен, э? Эстеп калдыңызбы? Бул тоодун немеси эле таш баш көчүп неме кылат, ошону эскертүү немеси. Эскертип атат, а? Таш кулашы мүмкүн деп. Келиңиз. Пешеход запрещен. Жөө жүргүнчүлөр өткөнгө болбойт дейт, э? Мисалы, мына жерден эле сразу чуркап өтө албайсыз. 70 расстоянияны сактоо немеси. Эмне экен? Белгилүү немеси, эскертүү немеси 70. Эскертүүчү белгиби же кандай белги бул? Мүмкүнбү, мүмкүн эмеспи? Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес, э, тыюу салынат дейт. Ну, жолду немеси, бурулуш немеси бар, эскертүү немеси. Жол немеге кошулуп неме кылат? Сол тараптагы жолго кошулат дейт, э. Кандай белги бул? Эскертүү белги. Эскертүүчү белги. Бул эле ушундай жаш балдар, мектеп бар, алдында жаш балдар бар дейт. Этият болгула деген. Бул эмне экен бул? Бул сигнал эмес, башка эмес. Бул неме бар деген жол эмес бекен? Алдында эмне бар? Же железнодорожный переезд бар, же болбосо мындай зебра деген. Жок, азыр шамал каяктан болуп атат? Шамалдуу жер деген белги экен да, значит. Капталдан соккон шамал дегенде эмне экен? Эскертүү. Эскертип атат, э? Алдыда капталдан соккон шамал дейт. Боковой ветер деп келиңиз. Бул? Бул да прицеп өзү мүмкүн эмес деген. Мүмкүн эмес. Бул велосипедтер менен жүргөн велосипед, Мотоцикл. мотоциклдерге мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Бул тайгак жол. Бул мындай жолдо суу бар, чачырашы мүмкүн. Суу бар. Эми лай, неме, мындай сыйганчык жолдор бар го, лай. Таш чачырашы мүмкүн. Таш Бул чачырашы кандай мүмкүн, белги баягындай. негизи? Бул өзү эскертүү белгиси. Эскертүүчү Жолдо белги, таш чачырашы мүмкүн деген. Бул предупреждение, запрещающий бул. Запрещающий. Эмнеге экен бул жерде? Эмнеге запрещающий? Жеңил машиналарга запрещающий. Техникалык кыймылга мүмкүн эмес, э? Бул максат токтотууга мүмкүн эмес. Стоянка запрещен. Бул эми главный жолдо перекрестка бар, жолдун арты бетиндеги. Канча, кандай перекрестка бар дейт? Эми четверть мына главный дорога. Бул кичине жолдор ушул. Экинчи даражадагы жол менен кесилиши бар деп эмне деп атат бул? Эскертүү берип. Эскертүү берип атат, аз эмес. Эч нерсе жок. Бул эскертүү жок. Стоянка мүмкүн эмес деген мүмкүн эмес, башкага эмес. Эң оңой эсиңизден чыгарып коюпсуз да. Баарын айтып келатсыз. Главный дорога, андан кийин эмне деген дорога белги бар? Эме бул? Жок, уступи дорогу деген. Жол бер дейт, э? Жол бер, уступи дорогу деген биз эми Болду. Эми бул жол эни 2-7 метр. Эми 90. Болду. Эмне экен бул? Бул запрещающий. Запрещающий экен. Биз эми орусча окуганбыз, достапта окуганбыз. Булар орусча айтсаңыз деле болот негизи, бирок жакшы. 81-жылдан бери. Ушул жерде жашайсызбы? Ооба. Жакшы, мына Араван районундабыз азыр, өзүнүн эрки менен келип жооп берди. Бул дагы бир жакшы результат деп ойлойм. Ак жол. Өзүбүздү сынап көрдүк да бир. Жакшы. Жакшы. Унутуп калбадык экен деп. Рахмат силерге дагы. Рахмат, ак жол. Бул обгон запрещен легкий машиналарга. Бардык. Бул да эскертүү, животных бар деген эскертүү. Бул туннел, алдында туннел бар деген. Бул кирпич. Кирүүгө мүмкүн эмес. Жакшы саны. А бул трактор эмелерге запрещенный знак. Жөн эле трактор. Жөн эле, ооба, трактор. Башка эме дегениңиз эмне экенин билбейм бирок. Ооба, трактор ошо, эмне дейт, строительный. Бул эскертүү, пешеходный переход. Бар дейт, а? Ооба, бар. А бул велосипед өтүү деген жайларда коюлат. Эскертүү знак да бул дагы. А бул так күндөрү стоянка коюуга мүмкүн эмес. Бул остановка запрещен. А бул самолет ылдый учат уже аэропорттун жандарында баардык жерге жакын учат дейт, низкий летающий самолет. А бул толуу жерлерге коюлат, таш тумалап түшүшү мүмкүн эмес. Таш кулашы мүмкүн дейт, э? Таш. А бул адам жүрүүгө мүмкүн эмес. Бул 70 метр легкий машинага расстояние запрещен. Бул опасный поворот бул. А бул жолдун кыскарышы. Жолдун биригүүсү, мына сол тараптагы жолго кошулуусу. А бул сигнал чалууга мүмкүн. Болду, азамат. Атыңыз ким дедиңиз? Захитжан. А? Захитжан. Захитжан, жакшы, эң сонун жооп бердиңиз. Ак жол. Мына Араван, Кудай буюрса, жакшы бир результатка чыгып атат окшойбуз. Болду. Ак жол. Болду. Остановка мүмкүн эмес. Кесилишкен баягы багыттагы баягы кичине немедеги кесилишкен жол бар. Экинчи даражадагы жол менен эмне дейт? Кесилишкен жол бар деген. Эскертүү, э? Ооба, жол бошот деген белги. Уступите дорогу деп коет. Жол бер деген, э? 2-7ден тышкаркы мүмкүн эмес баягыдай. Аралыгы ошончо 2-7 метр деген. Дикий немелер бар деген эскертүү, баягы жаныбарлар бар деген. Баягы кош тараптуу темир жолдун немеси, бул кесилишкен немеси бар деп белгиси. Баягы ремонт жүрүп атканда эскертүү. Жолдун да немесинде бар деп эскертүү белгиси да. Эмнеси дейт? Баягы немеси туура эмес баягы. Тегиз эмес жол. Тегиз эмес жол, туура эмес жол деген. Башкы жол, главный жол. Главный дорогонун бүтүшү. Болду, азаматсыз. Стоянка запрещена. Впереди аэродром или там этот аэропорт. Жакындадыңыз. Дагы бир башка вариантын айтып көрүңүзчү. Баягы самолеттор немеде учат. Короче, эмнеде? Невысокого полета, низколетающий, да. Впереди обвал, опасный участок. Таш кулашы мүмкүн дейт, э? Бул кандай дейт? Обвал. Пешеходный переход запрещен. Нужно соблюдать дистанцию 70 метров. Ну, запрещено меньше 70, потому что так, опасный поворот вроде впереди. Замыкающиеся полосы. Кандай белги бул? Ну, эки жол, короче, замыкаются. Аны түшүндүм, бул кандай белги негизи? Эмне деп атат бул жерде? Эскертүү. Эскертип атат, э? Ошону толук айтсаңыз. Неме кылса, сигналить нельзя. Так. Впереди там этот, круговое движение. Впереди светофор. 8 тоннадан немеси жүрүш мүмкүн эмес. 8 тоннасы, э? Ага. С прицепом нельзя вроде. Жок, прицеп Ну, эмес. Бирок габарит, грузовой. габарит, короче. Кооптуу жүгү менен эмне экен? Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Впереди там дети могут. Дети, туура. А тут Эмне экен? Аэродром вроде, если не ошибаюсь. Или ветер там. Боковой Ну, ветер. боковой ветер сильный. С прицепом нельзя. Впереди мотоциклисты или мотоциклом нельзя. О, да. Запрещено, э? Да. Опасный участок, занос может быть. Көрүнүп турат, э? Скользкий участок. Дорога, э? Вброс гравия. Автомобилям запрещено, что Техникалык кыймылга мүмкүн эмес, э, негизи. А бул тоже запрещен. Знак. Запрещен. Жакшы. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Бир Жаш жыл эле болду. көрүнүп атасыз. Бир жыл. 3 Кайсы ай. жерде окудуңуз эле? Ушул немеде. Ак жол деген немеде. Кайсы, Аравандабы? Автошколдо, ооба. Араванда. Жакшы окуп алдыңыз беле? Ооба. Жакшы, азамас. Мына жашыңыз канчада? 19да. 19да. Мына Араван районунда биринчи жолу ушундай жаштар, 19 жаштагы жаштар толук мына знактарга, кудай буюрса, жооп берди. Бул да жакшы результат. Ак жол. Майли экен. Сау болуңуз. Чөз.